июнда туылган. Мына июнда туылгандай. Канча 30 деп атасыз? 30 деп сурап атам. 30 деп сурап атыптыр. Канчага бере аласыз? 29 берем. 29га берем дейт. Телефон номеріңіз қандай эле? Аласызбы? Жок, муну киргизип атпайбы интернетке. Телефон номерду. Жок, кереги жок, дебер. Мына азыр эле сатып жиберем дейт. Телефондун кереги деле жок дейт. Мынакей 30 деп турат. Июнда курулган экен. Мына тайлар каяктан келди булар? Кочкордон келди. Баасын айтып кой. Канча дедиң? Ошол 80 сурап атам, ошол 60. Буга 80, буга 60. Канча жаштагылар булар? 2 жаш. 2 жаштагылар, мынакей 2 жаш. 2 жаш тайлар ургачыларбы? Ошол эркек. Экөө тең эркекпи? Жок, кызыл ургач. Мына ургач экен, аркы боз. Бостайы эркек экен. Мына бостайы эркек. Телефон номерің атын айтып қойбайсың ба? Алабыз деп қалғандар чалып қалады. Телефон номер атын айтып қойсаң, мына боз эркек екен. 3 пятерки, 21, 97, 84. Ким атың? Ерасыл. Ерасыл дейт, Ерасылдың тайлары. Мына 47 миң. Қанша айлық мынау? 1 жыл. 1 жас, е? 1 жас 47 миң екен. Мына ореки. Мына тұрғандай. Мынакей. Мына телефонын айтып қоям. 555 07 00 57. Данияр. Данияр дейді. Болды бұға. Қанша? 1 ай. Жоқ, қанша сом болады бұл? 60. Жасы қанша мұның? Мұны міне қаяққа? Ютубқа. Интернетке кіріп атады. Интернетте тағылы кіріп жүрет бұл. Асылы. Қанша келді? Мынакей. 60 болды. 60. Қанша айлық ұшыл? 60. Міне, 1 ай байладым дейді. Жоқ, байладың 1 ай, семізкен ай, анан емесі қанша? Жасы? Жасы 1 жас? Ана 1 жас кен. Сонакей. Телефоныңызды айтып қойсаңыз, анан кейін звонок етіп алат тұрғандар, жақтырып қалғандар алат. Бай керек жаған. Мына жөнеле мындай эле сатам дейт. Телефонун деле бербейм дейт. Мына семизкен. 1 ай байлапты. Мына айгырды 85 деп сурады. Канча жаш бул? 7 жаш. 7 жаш? Мына 7 жаш. Телефон номерин айтып койсуң, дос. YouTube'ga girip koyun. Звонок etip kalsat alabız degenler ana. 0551 25 24 01 deyt. Mana uşul taga. Mana uşul aygırga звонок etsen bolat eken. Mana aygırga. Mana monday beyleri var eken. Çıngiz bu beyin kança? Бул бенин баасы 70 миң. 70 миң, е? Боз, семиз бен. Боз бекен, мынакей боз, семиз бекен. Канча тууту бул? 4-үнчү года. Мына 4-үнчү туус экен. 65 болсо берем. Мына 65 миңге берем деп атат. Телефон номерин айтып койсоң? 0755 38 20 38. Мына. Кайсы неме канал бу эке? Белек жаңылыктары деген. Жазып койсуң энем. Белек жаңылыктары деген канал. Аркылардын баары эле сеники бар Жок, жакта. меники булар. Буларбы? Булар канча жаштагылар? Байтал бул. Кунанбайтал? Канча ушул? 55 миң. 55 миң, е? Эми 55 миң. Мына өкөтен сеникиби? Мына Байтал. Мына 55 миң дейт. Бул болсо бээси ушул баланык экен. Мунун аркысында кичики да сеникиби? Ал кичинекиги канча? Анын башы 55 миң, ал да семиз. Семизби бул, э?
55 ming deydi, бұл да семіз екен. Urgası mı bunun? Yok bu erkek. Buna erkek eken. Buna бұл da 55 ming deydi. Ne papa? Nege tartады? Mına balanın beylerini tartal emi. Mına beyler var eken. Tiyak betine tartat, gün жағына. Mına beyler. Mına 3 öten sen ki? 3 öten bey be. O 3 öten bey. Mına 3 öten bey eken. Mına ki. Mına 3 асы, 2 асы болып қалғандар екен. Қанша болып отады бағасы үшін? Em argandaydı. Жоқ, ошоның аркы чоңдорун қанша болып отады? Ansı 85. 3 асы 85 миң болот екен. Ortankısı 75. Ортоңкы 75. Беркиникчи. Мынау 70. Bular neler gitmesin? Азыр мынау. Могу берки чекеси болуп мына бейин канча? Мына бейин. 78. Bizdiki. 78. 75, 78 дегендер. Onda 2 асы, 3 асы yok olanlar eкен. Beyler. Mınamda beyler eкен. Hazır telefon numarını alalım. Telefon numarını. Bunu tutasın be. Papamlık maytaydı. Aytı ver papandakın. 0700 0700 04 04 25 25 06. 06. Mına şu telefonga çalıp şu beyler. Mına ki şu beyler bağlar şundayken 2 ası 3 ası beylerken. Şu telefonga çalgıla. Tar. Jo, mına erkek. Ha, mağunun kaçı? Mına bu. Bunu kadar şu olan ekken. Hazır gelsin. Mına şu telefonla çalat gelsinler. Hazır bağlarım bileli olan. O taylar durad. O taylar. Erkek tayken. Mına mamda kulundar turad. 35'ten eken. Kulundar da 35'te açat. Aldı kulundar barla seniki bular da. Telefonun aytып koysun. Kançadan beri alasın şularını? 35'ten vereyim belki. 35'ten. Şeymiş sayılar. Kança baş var? Törtö var. Törtö. Bu mu o törtö var? Urgaçı erkek mi? Erkek var. Törtöten buna erkek eken. Buna telefon numarını statını aytып koysun. Telefon numarası ben hangi ne? 0705 0705 78 78 76 76 92. Son boş koy. Mına uşu kulundarga mına çalsаңар болот. ya? 35'ten de açat. O da 3 ay verlemem. Mına 3 ay baylagan eken. Bunda semizde odat. İnternette çalsın. Erkek de ismi bu mu? Ya. Urgaç eken. 75. 75 mingga şu tarafı. Prigorodny'nin bağları. 75 deydi. Alandan başka. Telefon numarası aytып koyuş, sizge звонить etsin. 72 10 53 18. 0772 10 10 53 53 18. 18. Mına uşul. 75 mingga звонить etkesiňer. Kança da otasan bunu? Bolar 82'ye verir. Bolar 82 dep. Pamı yok da. Mına 82'ge.
Kança yaş boldu buga? 6 yaş, 3 yaş. 3 yaşy, aygır eken. Okey. Ana mınдай eкен. Kalba sen dağı. Şu kalba enen onu reske vurulganda. Ушунун канчада атасың? 90 миң деппи? Ургачы эркекпи? Айгыр. Айгырбы? 90 миң. Айгыр. Мына айгыр 90 миң деп атат. Мына. Койсун. Мына бейлер, чоң бейлер экен, мынакей. Канча болуп калды жасы? Булардын. Telefon номерун айтып койсун. Канчага бере аласың ушу бейлерди? 777 474 205. Канчага бересиң ошондо? Ушодан сыз берем да. Мына. Ушу балага звонтып жазсаң, мынакей чоң бейлер. Üçüncü tut eкен. Ana üçüncü tut. Bular kança eкен жаштары? Тайлар бар? Иә. 0779. 45 миң сомдук тайлар. Нөл канча дедим? 779. Иә. 69 62 70. Мына ушуга чалат келсеңер, мына пригородный 45 миң сомго 1 жашар болуп элек. Эркек тайлар мынакей. Ушул телефонго чалсаңар болот. Ургач эркек. Ургач эркек, бирөө ургач, бирөө эркек, э? Мына 25 миң сом. 25 миң сомдук. Жана күн жана турган. Мына мындай. Бунда 25 миң сомдуктар экен булар. Мына пригородныйда. Мына эки кулун бар экен. 25-тен эки. Кандай жетке? Пионеры, пенсионеры. Конец может. Блядь, пока. Мына мында пригородный базар бүгүн ушундай кызуу жүрүп аткан экен. Мына азыр тай жылкылардын бааларын билип атабыз. Мунун канча болот атя? Özlem geldi o şaşırdı. Я балам, канча болот ату? 67 sırada. 67. Çıkan cennet falan. Канча 1 жашыбы? 1 жашарбы бул, э? 1 yaştan öttü. Мына 1 жаштан өткөн экен. 60 болуп аткан экен. Атыңын телефон номерун айтып койсоң, если YouTube'дан көрүп калсаң, чалып калса, жактырып калса. 702 mi? 072 04 04 12 39. 12 39 дейт мына. Мына 1 жаш мына эркек. Мына мындай тайга. 35 bin lira Urgaç. Urgaççı 35 bin somdan, ne? Ona 35 bin somdan Urgaç eкен. Bu kayaktan geldi bular? Çüyüskiler. Gökçar. Gökçar'dan, ne? Mınaki. Ona telefon nomuru atını aytıp koysan böyle. Жақсы болот эле да. Çocuk demeli olsun. Ona hazır ele satıp söylem deyip telefon nomuru koy deyip. Ol jigit. Ona mınday taylar eken.
Mına Пригородный базары 40 ming ya. Erkek mi urgaç? Urgaç. Urgaçı. 6 aylık. 6 aylık. Arada dançak, российский beyin malazdı. Ha, mına ki. Mına ekan. Telefonun anan atın bayıp koydum. Ya. Звонок etip kaçak. Номерді, номер 707 68 44 93. Mana şu jigitga звонок etip kaçak. Mana şu bolanık. Mana. O 35 ming. 1,5 jas ya. 1,5 jas. Mana erkek mi urgaç bu? Mana erkek ekan 1,5 jas ekan. Mana ki 35 ming. Mana Пригородный базарының бағалары şunday ekan. Arkada silertki mi canınız? 75 ayır. Aygır bal ya. 75. Al kança asıy bolup kaldı o? 3 asıy bu. 3 asıy. Ama oraya 75 deydi. Telefon numarı atыңызды айтып қойшы. Yine takılır. YouTube'ga. Звонок etişет de YouTube'dan. О. Азыр деле көрсөң болот, мурункуларыңар чыкты да, мурунку татып кеткендерчи. Ақсақал подписчиктер көп қой дейм, Телефонун айтып койсуң. 703 0703 22 22 59 59. Мына ушул жигитке звонок келсең. Атың ким эле? Respekt. Респект деген жигиттики. Мына айгыр менен, мына тай. Пул канча болот атя? 47. Erkek mi bu? Urgaçke. Mına 47. 1 жасары бол. Mına ki. Urgaçı. Mına Пригородный базарында болот.